Депутат Акылбек Түмөнбаев Сооронбай Жээнбековтон экс-президент макамын алып салууну сунуштайт. Жогорку кеңештин депутаты Акылбек Түмөнбаев Сооронбай Жээнбековтон экс-президент деген статусту алууну демилгелейт. Бул тууралуу депутат Азаттыкка билдирди. Ал Сооронбай Жээнбеков экс-президент деген статуска татыксыз экенин белгиледи. Бүгүнкү күндө Жээнбеков мамлекеттик резиденцияда жашап, мамлекеттин эсебинен уна жана жан сакчылар менен жүрөт. 100 000 сомдон ашык пенсия алат. Мен азыр мунун баарын эсептетип жатам. Жан сакчыларга унага канча кетип жатат? Мамлекеттик жеңилдик ага гана берилгенби же үй бүлөсүнө да каралганбы? Кудай буйруса бул маселени парламентте көтөрүп, тиешелүү мыйзам долбоорун сунуштап, Садыр Нургожиевичке экс-президент деген статусту алуу боюнча кайрылам деген Түмөнбаев. Булак Баракелди. Акаев пенсия чыкканда Кыргызстанга кайтып келүүнү пландап жатканын айтты. Аскар Акаев пенсияга чыкканда Кыргызстанга кайтып келүүнү пландап жатат. Бирок азырынча ал Москва мамлекеттик университетинде ишин улантат. Бул тууралуу өлкөнүн мурунку президенти Екатеринбургтагы Урал мамлекеттик экономикалык университетинде окуган лекциясынан кийин журналисттерге билдирди. Пенсияга чыкканда ооба деп жооп берген ал мекенине кайтып келүү мүмкүнчүлүгү жөнүндө суроого. Бирок мен дагы эле күч кубат сезип, мен Москва мамлекеттик университетинде иштейм деген ал. Эске салсак, быйыл май айында Аскар менен Майра Макаев Кыргызстанга келишкен. Биринчи президент Бишкектеги жогорку окуу жайлардын биринде лекция окуй турганы белгилүү болгон. Бирок айрым студенттер каршы чыгышкан. Бул тууралуу маселени жогорку кеңештин депутаттары да колдогон. Натыйжада Кыргыз Республикасынын билим берүү жана илим министрлиги Акаевтин жогорку окуу жайларда окуй турган лекцияларын жокко чыгарган. Булак Каваритова. Москва шаарында Курман айтка арналган эртең мененки майрамдык намазга 200 000 адам катышты. Бул тууралуу Россиянын муфтийлер кеңешинин башчысынын биринчи орун басары билдирди. Владимир Путин Россиядагы мусулмандарды куттуктап, атайын аскердик операцияга катышып жаткан мусулмандар эрдик көрсөтүп, Россияны коргоп жатышканын кошумчалады. Булак Баракелди. Ош шаарынын Борбордук аянтында бүгүн 10 миңге жакын адамдын катышуусунда Курман айт намазы окулду. Бул тууралуу Ош шаардык мэриясынан билдиришти. Курман айт майрамына карата окулган намазга Ош шаарынын мэри, Кыргыз Республикасынын президентинин Ош облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү, дин өкүлдөрү, шаардык мекеме ишканалардын жетекчилери, аксакалдар жана шаар тургундары катышты. Белгилей кетсек, Курман айт Орозо айттан 70 күн өткөн соң белгиленет. Былтыркы жылы Курман айт 9 июлда майрамдалган. Булак Марал ФМ. Өлкөнүн айрым аймактарында такси айдоочулары Курман айт майрамынын урматына унасына бекер такси деп жазып алып жүргүнчүлөрдү бекер ташууда. Алардын сүрөттөрүн соц тармактардан көрүүгө болот. Ал айдоочулардын ичинен Оштун такси кызматкери бир гана бекер ташыбастан атайын жүргүнчүлөр үчүн момпосуйда тараткан. Ысык Көлдүн Михайловка Каракол каттамынын айдоочулары да жүргүнчүлөрдү бекер ташышты. Ушундай эле көрүнүштү Бишкектин таксистеринен да көрүүгө болот. Алар унааларынын арткы терезесине айт марик болсун, такси акысыз деген жарыяны чаптап чыгышкан. Булак Суберкежи. Айт намазга тапанча менен келген жаран кармалды. Свердлов райондук ички иштер бөлүмүнөн билдиришкендей, эски аянтта окулган айт намазга кирип бараткандарды текшерип өткөрүү бекеттеринин биринен травматикалык тапанча алып өтүп бараткан 1990 жылы туулган жаран кармалды. Бул факты мыйзам бузуу катары каттоого алынып, шектүү милиция пунктуна жеткирилди. Алгачкы маалымат боюнча аталган жарандын тапанчаны сактоого гана уруксаты болгон. Окуянын чоо жайы андан ары териштирилүүдө. Бишкек шаардык ички иштер башкармалыгынын маалымат катчысы Айбарчын Батырбекованын маалыматында бүгүнкү Борбор шаарында айт намазга жалпысынан 25 миңдей адам катышты. Коопсуздукту 2 миңдей милиция кызматкери камсылдаганы айтылууда. Орусияга ысырык чөптү алып киргендер кылмыш жоопкерчилигине тартылат. Манас эл аралык аэропорту Орусияга барам дегендер
ысырык өсүмдүктөрүн алып кирибөөнү эскертти. Бул тууралуу маалыматты аталган мекеменин маалымат кызматы билдирди. Маалымдалгандай, Ава майданын маалымат кызматы курамында ысырык, гармала бар чөптөр Орусиянын мыйзамы боюнча баңизат катары эсептелгендиктен аны аталган өлкөгө алып кирүүгө болбостугун эскертти. Белгилей кетсек, бул чөп Кыргызстанда жана Борбордук Азиянын башка өлкөлөрүндө абдан таанымал, аны көпчүлүк учурда ырым-жырым үчүн колдонушат. Ысырык чөптү Орусиянын аймагына алып киргендер Орусия Федерациясынын кылмыш жаза кодекси боюнча жоопкерчиликке тартыларын белгилешти. Булак Суперкежи. Ош Баткен Разаков жолунун тилкесин кеңейтүү үчүн тонун боорун кесип жатышат. Баткен облусунун Кадамжай районунда Ош Баткен Разаков уна жолунун тилкеси кеңейтилип жатат. Райондук номер 46 жол тейлөө мекемесинин маалыматы боюнча Кадамжай шаарында кырсык көп катталган Ош Баткен Разаков уна жолунун эски багыты боюнча 126-129 чакырымы кеңейтилүүдө. Аталган жолдун кеңдиги буга чейин 5 метрге чейин болуп, тоо боорунан өткөн. Жол четине уна коюуга мүмкүнчүлүк болбой, жолдун тардыгынан кырсык көп катталган. Учурда 2,5 чакырымдан ашык жол 7 метрден 12 метрге чейин кеңейтилди. Бул жол 1965 жылы курулган. Ошол учурдан бери жашоочулар Баткенден Ошко Сох анклавы аркылуу катташкан. Булак Турмуш Кежи. Ош облусунун Карасу районунда 1,4 гектар аянтка логистикалык борбор курулат. Бул тууралуу президенттин Ош облусундагы өкүлчүлүгүнөн билдиришти. Министрлер кабинетинин чечими менен Ош облусунун Карасу районундагы Кызыл Кышта кайыл аймагындагы жерлер, айыл чарба багытындагы жерлер категориясынан өнөр жай багытындагы жерлер категориясына которулду. Логистикалык борбордун курулушу регионго башка инвестицияларды тартууга мүмкүндүк берип, жаңы ишканалардын ачылышына, жаңы жумуш орундарынын түзүлүшүнө жана жергиликтүү бизнестин өнүгүшүнө чоң пайда алып келет. Булак Габаретова. Президент 30 июнда Асман шаарынын курулушуна старт берет. Президент Садыр Жапаров 30 июнда Ысык-Көлдүн жээгинде Заманбап Асман эко шаарынын курулушуна старт берет. Бул тууралуу президенттин маалымат катчысы Эрбол Султанбаев билдирди. Маалым болгондой, иш-чара УТРК республикалык жана облустук телеканалдардын эфиринде, социалдык тармактардын баракчаларында төз чагылдырылат. Түз эфир 11:00 башталат. Белгилей кетсек, Асман шаарын тыштан келген инвесторлор салат. Бул тууралуу президент Садыр Жапаров Чолпон Ата шаарындагы маданият жана эс алуу паркын ачып жатып билдирген. Анда мамлекет башчысы шаарда 500 миңден 700 миңге чейин адам жашарын, аянты 4 000 гектарды түзөрүн айткан. Булак Назар Ньюс Кежи.